Ассалому алейкум, Кыргыз Жарнама Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бизде кезектеги рекламада бизде компьютерный вышивка цех. Точный адреси болсо Лебединовка айылы, Ленин проспектисинде. Мынакей, бул жак болсо мына Ленин проспектиси. Точный адреси Мамыркалиев 23, мынакей, ушул жерде жайгашкан. А бул жагы болсо Аламүдүн акимияты, туугандар. Мынакей, ориентир ушундай. Азыр сиздерге келип бул цехтин ичиндеги жумушту жана кандай нерселерге заказ алат, ошолорду тартып көрсөтөбүз. Бакчар байке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ушундай нерселерге заказ аласыз, именно дагы кандай нерселерге заказ аласыздар? Биз көбүнчө швейный цехтер менен иштешебиз. Швейный цехтер бизге мындай ар кандай кийимдерге, мисалы, толстовкаларга же футболкаларга ушундай надпистерди, логотиптерди заказ беришет. Ар кандай түрдө, любой надписти бизге, любой немени бизде сүрөтүн жөнөтсө, биз компьютерден, ноутбуктан дизайн жасап, ушундай мындай, мисалы, могул фартуктарга же болбосо жанагы кафе, ресторандарга фартуктарына киле турган жазуулар, надпистерди түшүрүп беребиз, мондай логотиптерди түшүрүп беребиз, дизайн өзүбүз жасайбыз. Мондай кийимдерге, футболкаларга ушундай ар кандай түрдө өз клиент каалаган надпистерди, сүрөттөрдү, бүт баарын эмелерин түшүрүп беребиз, логотиптердин баарынчы. Мисалы, могулар азыр бред болуп атат да. Буларды ошо толстовкаларга жана ар кандай түрдө мындай гүлдөрдүн сүрөттөрүн түшүрүп беребиз. Оюм чийимдерди. Оймо чиймелерди. Азыр оймо чийме жок экен азыр, бирок оймо чиймени деле түшүрүп бере беребиз. Мындай ар кандай брендтерди, мисалы, могу Казакстандан келген бренд, Казакстан, казактар заказ берген, ушундай брендтерди жасап беребиз. Могу бренд азыр женский кийимдерге, толстовкаларга, футболка эмелерге түшүп атат. Ушулар, ушундайларды жасап бере беребиз. Канча количествону өйдө аласыздар заказды? Негизи биз количество менен иштейбиз көбүнчө, бирок индивидуальный деп мындай бирден, экиден, 20дан заказдарды ала беребиз, бирок анын баасы бир аз бөлөкчөрөөк, кымбатыраак болот да. Көбүнчө 50 штуктан өйдө болсо, биз ошо улам арзандап кете берет. Канча, мисалы, 1000 штук болсо, баасы кичине арзаныраак болот да. Канча көп болсо, ошончолук арзаныраак болот, э? Көп болсо, ошончо. Канча убакытта тигип бересиздер ушуну? Негизи мисалы, 50 штук. 50 штукту биз эмесине жараша болот, объемуна жараша. Объемуна жараша, э? Мисалы, моундай кичинекей бренддеги эмне логотиптер болсо, мындайдан бир 1000 штук келсе, бир күндө чыгарып бере алабыз да. 1000 штук. 1000 штук келсечи. Мисалы, Адидас, Найк дегендер бар, могу сыяктуу жазууларды, кичинекей жазууларды бир күндө 1000, 2000 штукка чейин чыгарып бере алабыз. Мисалы, могу кичине оорураак заказ бул, бирок баягы жайып тигет да. Муну биз деген мындан бир күндө 400, 500 единица чыгарып бере алабыз, 400, 500 штук чыгарып бере алабыз да. Моундай, мисалы, моундай чоң логотиптерден, мулардан бир 300, 400 бир күндө чыгарып бере алабыз да, 300, 400. Дагы кандай нерселерге заказ аласыздар? Дагы бизден моундай жазууларга же болбосо жанагындай эме кылам десе, жай намаздарга дагы биз мындай сүрөттөр түшүрүп бере алабыз. Мындай ар кандай диний эмедеги жазууларды, мындай сүрөттөрдү, мисалы, могу гүлдүн сүрөтүн кийимдерге, көйнөктөргө түшүрүп бере алабыз, женский одеждаларга түшүрүп бере алабыз. Мисалы, могу көйнөктөргө түшөт, рубашкаларга ушулар түшөт. Мисалы, Адидас, мына Найктын түрлөрү жакшы качестводо. Линейка, Адидас. Пума, могулардын баары көйнөккө түшүрө турган эмелер, рубашканын чөнтөктөрүнө түшөт. Кармандарга түшөт, кармандарга ушундай кичинекей жакшы эмеде качестводагы могулар карманга түшө турган, футболкага түшө турган могу поло да. Полонун жакшы качествосундагы эмелер бар бизде. Ушулардын баарын биз өзүбүздүн колубуз менен жасап түшүрүп бере алабыз. Анан дизайндарын өзүбүз жасайбыз да. Өзүбүз жасайбыз, дизайн жасап. Мындай программалар, Юком деген программа менен жасап чыгабыз. Кыскасы, каалаган заказдарды жасап бересиздер, э? Каалаган заказдарды азыр мына. Муну азыр иштөө принцибин азыр бияктан көрсөтүп атат, кантип тигет, Кандай тигилет, бүт баарын ошо өзү кандай машинкага түшкөндө, кандай эме менен, анан биз бул жактан флешкага өткөрүп, анан машинканын компьютерине эме кылып чыгарып беребиз да, тигип беребиз. Ушундай процесс жүрөт бизде. Бул дизайнга өзүнчө акча алабыз башында, анан бир дизайн даяр болуп калгандан кийин кийинки этапта, уже экинчи, үчүнчү этапта дизайнга акча төлөбөйт, анан ошо постоянно тигип бере беребиз да. А башында жаңы дизайн алып келип атканда, жаңы логотип алып келип атканда, аны биз жасап беребиз. Дизайн үчүн да бир 300 сом, 400 сом, ар кандай баягы сложностуна, татаалдыгына карап акчасын эсептеп алабыз да, дизайн жасап беребиз, обрезкада эме кылабыз. Ушундай вариантта тигилип атат. Кыскасы, туугандар, уктуңуздар, маалымат алдыңыздар, келе бересиздер. Адресин айттык сиздерге, телефон номерин кайтарабыз, калтырабыз сиздерге. Качествосун биз жакшы болушунча качествосуна жооп беребиз өзүбүз. Жакшы качестводо, каалаган баада, качестводо тигип беребиз. Дизайн ушинтип өзүбүз жасайбыз. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, ушундай заказдарга кимде ким швея иштетип, швея менен иштетип турган болсо, кайрыла бересиздер. Сиздер менен Кыргыз Жарнама YouTube каналы болду. Видеону бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып, башкалар менен бөлүшүп туруңуздар.